Өрттүк колдонмо спорт боюнча мелдештин экинчи күнү болуп жатат. Бүгүнкү күнү мына ушул убакытка чейин өрттүк эстафета аяктады. Ал эми азыркы даярдык көчүрмөнү жайылтуу боюнча даярдык көрүп атабыз. Спортсмендердин маанайлары аябай жакшы, жогору, мыкты результаттарды көрсөтүштү. Жалпы 2 күндүк ушул иш чаранын жыйынтыгы менен бүгүн буюрса жыйынтыктоо азем болот. Спорттук мелдеш бул атайын даярдык. Мисалы, бул кандай өрт болуп калабы же куткаруу иштери болуп калабы, бул алдын ала даярдык. И ошол негизи спорттук нерсе жардам берет да. Мисалы, этаждарда адам калып калабы же ким калып калабы, эртерээк ар бир секунданы жоготпой эртерээк барып, ошону спасение кылып түшүрүп, ошого аябай жардамы жакшы да.